Салам достор. Адатта биз келечегибиз жөнүндө ойлонгондо бир нерсеге маани берип көрсөк, биз келечегибиз жөнүндө ойлонгондо, келечекке пландаштырганда бир нерсени, келечектен үмүттөнгөндө дайыма артты өткөн өмүрүбүздү карап туруп, анан ошол өткөн өмүрүбүздөгү тажрыйбабызга, баштан өткөн окуяларыбызга, негативдүү, позитивдүү күндөрүбүзгө таянып туруп, анан келечегибизди курат экенбиз да. Таң калыштуусу. Бирок бул биздин чоң катачылыгыбыз экен. Анткени биз мисалы алдыда бир сонун кыялдарды ойлонуп, анан сонун максаттарды коердо бизге тоскоол болгон нерсе бул биздин өткөн өмүрүбүз. Кандайча? Сонун келатып эле, жок, эсиңдеби өткөндө да ушундай кылганда, ушинтип болбой калган. Мындай кылганга болбойт ай. Кой эртерээк токтойлу. Же болбосо эсиңе кел, өзүбүздүн ичибизде диалог жүрүп атканда, эмнегедир биз өткөн чагыбызга негизделип туруп чечимдерди чыгарып коебуз. Жок, билесиздерби, биз буга чейин айтканбыз, дагы деле кайталагым келет. Биз келечегибиздин куруучулары, келечегибизди түзүүчүлөр, келечегибизди визуализация кылуучулар бул биз өзүбүзбүз. Биз кандай ойлонсок, кандай сүрөт тартсак, эмнени күтсөк, эмнени кыялдансак, келечегибизде ошол болот. Жашоо ушул нерсени тастыктап атат. Ошондуктан мен суранат элем, келечегибизди курарда эч качан арткы, мейли позитивдүү болобу, мейли негативдүү болобу, ага негизделбеңиз. Анткени биз билбейбиз. Бир гана жаратуучу билет бизди эмне күтүп турганын, бирок бир дагы адам баласы келечекте бизди эмне күтүп атканын билбейт. Мисалы керек болсо оңой, мындай жөнөкөй эле финансыны пландаштырганда дагы минтип айтабыз да. Кел бул нерсени сатып алабыз десе, кайдан, 1-2 жыл бизде ал акча болбойт. Же болбосо алдыда 1-2 айда менде точно андай акча болбойт, кечирип кой дейбиз, бирок бул биздин катачылыгыбыз. Анткени биз керек болсо эртең эмне болорун, керек болсо азыр 5 мүнөттөн кийин бизди эмне күтүп турганын, эмне болорун биз билбейбиз. Ошондуктан биз келечегибизди куруп жатканда арткы негативдүү опыттарга эмес, келиңиздер көбүрөөк позитивдүүгө таянып, жана андан дагы чоңураагын үмүттөнгөндү үйрөнөлү.